Каса 1000 долбоору 2007-жылдан бери келе жатат. Ал жылы Кабулда ири долбоорду ишке ашыруу боюнча төрт мамлекеттин катышуусунда меморандумга кол коюлган. Анда жайкы мезгилде Кыргызстан менен Тажикстан, Ооганстан, Пакистанга тартыш болуп жаткан электр энергиясын сатуу каралган. 14 жылдан бери башка келишимдер жана сатылчу электр энергиянын баасы бекитилип, техникалык экономикалык негиздеме даярдалып, жумуш быйыл башталган. Жумуш бизде 1-февраль 21-жылдан Баткен областында башталган. Ал өзүңүздөр билгендей, президент өзү барып ачып, ошол ишти баштаганбыз да. Бул февралдын. Азыр болсо Ош, эме, Баткен областында көп иштер жүрүп калды. Ошондой эле жакын арада мына Жалал Абад областында башталды. Жалал Абад менен Оштогу линиянын узундугу 40 процентин түзөт, а Баткен областы боюнча 60 пайызын түзөт да. Анан көп жумуштар Баткен областында жасалып бүтүп атат. Каса 1000 коммерциялык долбоор болуп эсептелет. Өз кезегинде Кыргызстан Жалал Абад облусундагы Датка көмөк чордонунан Тажикстандын чек арасына чейин жогорку чыңалуудагы электр чубалгыларын тартат. 500 киловольт электр энергиясы өтүүчү 455 чакырым линия Жалал Абад, Ош жана Баткен облустарын аралап өтөт. Бүгүнкү күндө 736 тирөөчтүн курулуш аянтчаларына кирме жолдор курулду, 650 тирөөчтүн чуңкурлары казылды, 589 тирөөчтөргө арматура коюлуп, бетондолду, 405 тирөөч орнотулду. Курула турган электр тирөөчтөрдүн жалпы саны 1241 даана. Ишке 135 техниканын түрү жана 300 жумушчу тартылып, анын 65 пайызын жергиликтүү тургундар түзөт. Үч облуста инфраструктуралык объектилерди куруу үчүн алты курулуш база түптөлгөн. Долбоорду даярдоодо эки тараптуу изилдөө иштери жүргүзүлүп, анын жыйынтыгында эксперттер региондун экологиясы жана жергиликтүү тургундар үчүн долбоор коопсуз деген корутунду чыгарышкан. В данном документе были предусмотрены все Эгерде белгиленген эрежелер сакталса, электр берүү чубалгылары адамдын ден соолугуна коркунуч келтирбейт. Калкты электр талаасынын таасиринен коргоо максатында санитардык ажырымдар жогорку чыңалуудагы чубалгылардын трассасын бойлой орнотулат. Санитардык коргоо зоналарынын талаптарына ылайык линияга жакын турак жайлар көчүрүлүп, керемти акчалары төлөп берилген. Электр энергияны Кыргызстан менен Тажикстан Түштүк Азиядагы эки өлкөгө экспорт кылат. Биздин өлкө Пакистанга киловатт саатын 5 доллар 15 цент, Ооганстанга 5 доллар 10 центтен сатуу келишимине жетишкен. Биргелешкен ири долбоордогу өз үлүшүн Кыргызстан 2023-жылы аяктоо алдында турат. Талдоочулардын пикиринде, Кыргызстан энергетикалык потенциалын колдонуп, ГЭСтерди модернизациялап, чакан ГЭСтерден жана альтернативдүү булактан энергия өндүрүлсө, киреше алып келчү долбоорго айланат. Уланбек Тиканбаев, Руслан Сабатаров, Ала Тоо 24.